Assalamu alaikum урматтуу Көкбөрү көрөрмандары. Сиздер менен кайрадан Көкбөрү каналы. Чолпон Ата шаарындагы ат майданда клубтар аралык дүйнө чемпионаты уланууда. Бул чыгарылышта мелдештин 5-күнүндө болуп өткөн оюндардын жыйынтыктарын айтып беребиз. Эл аралык лиганын финалына кайсы клубтар чыкты? Кыргыз казак клубтарынын ортосунда өтүп жаткан Достук кубогунун жарым финалдары качан болот? Достук менен ынтымак кайсы клубтар менен ойнойт? Мелдештин байге фонду 5 миллиондон канча сомго чейин көтөрүлдү. Америкалык кулакчы Лет Хауэлл Талас Бегалиевди эмнеге мактады? Ушул жана башка суроолорго жоопторду бул видеодон таба аласыздар. Сиздердин өтүнүчүңүздөр боюнча акциянын мөөнөтүн узарттык. Саймадан үйдөгү интернет менен телевидениеге 55% арзандатуу. Болгону 580 сомго жогорку ылдамдыктагы интернет. 200дөн ашуун телеканал, кинотеатрларды көрүү мүмкүндүгү жана белекке приставка берилет. Ылдамда тезирээк өтүнмө калтыр. Сайма күйбүз толугу менен кошул. Бүгүн 17 августта жалпы 2 гана оюн болду. Эл аралык лигада жарым финалдык беттештер орун алды. Биринчи жарым финалда жаштык командасы Алтай менен кезгелди. Буга чейин тайпалык баскычта Алтай Екатеринбург жана Караганды командаларын утуп алса, жаштык Алтын Альянс жана Игрик клубтарынан күчтүү болуп чыккан. Бул оюнда жаштык ишенимдүү түрдө жеңишке жетти. Эсеп сандары 14. Жаштык командасынан Арген Абдуллаев 4 салым, Муратбек Жумалиев 2, Эшмурат Эшмуратов 2 жолу өзгөчөлөнүштү. Ошондой эле Марат Алмазулу менен Шерхон Эшмуратов дагы бир жолдон улакты тайгазанга ыргытышты. Ал эми Алтай командасынан Тыштык Кокенов 2 салым, Элдар Имангазиев менен Арслан Чыныбекулу бирден салымды салышты. Экинчи жарым финалдык беттеште Красноярск Өзбекстан менен күч сынашты. Буга чейин Өзбекстан, АКШ жана Алтай 2 командаларын уткан. Красноярск болсо тайпада алгач Москваны утуп, андан соң Новосибирск оюнга чыкпаган үчүн автоматтык түрдө жарым финалга чыккан. Экинчи жарым финалда Өзбекстан командасы фаворит болгону менен оюндун жүрүшүндө Красноярск баарын таң калтырып 4-1 эсебинде утуп алды. Эми 20 август күнү боло турган финалдык беттеште жашты Красноярск менен оюн алып барат. Кыргыз казак клубтарынын арасында өтүп жаткан Достук кубогунда жарым финалдык оюндар 18 август күнү болот. Биринчи жарым финалдык беттеште Талас облусунун ынтымак командасы Ош облусунун Достук клубу менен ойнойт. Буга чейин ынтымак 5-1 эсебинде Сары Өзөндү толган. Ал эми Достук Мурасты 7-4 айырмасында жеңген. Экинчи жарым финалдык беттеште Казакстандын 2 клубу Астана менен Жети Суу командалары ойношот. Астана буга чейинки оюнда Жети Сууну 8-0 айырмасында жеңген. Түркүстан болсо Шымкент менен ойношу керек болчу. Бирок Шымкент клубу келбегендигине байланыштуу Түркүстан техникалык жеңишке жетип, дароо жарым финалга чыккан. Кыргыз казак клубтарынын жарым финалда ойнотпой койгондугунда сиздер кандай көз караштасыздар? Демек, биз күткөн кыргыз казак оюну финалдык бөлүктө гана болот. Өтө өкүнүчтүү. Жарым финалдык беттештерде ким жеңип, финалда кайсы клубтар ойнойт? Ой пикир калтырыңыздар. Буга чейин маалым болгондой, Көкбөрү федерациясынын жетекчиси Талас Бегалиев байге фонду 5 миллион сом болгонун жана бул сумманы көтөрүү боюнча иштер жүрүп жатканын айткан. Кече күнү маалым болгондой, байге фондо буйруса 12 миллион сомго чейин көтөрүлгөндүгү айтылууда. Бул жаңылык тууралуу оюңуздарды жаза кетиңиздер. Көпчүлүктү таң калтырып жаткан америкалык кулакчы Лет Хауэлл Талас Бегалиевке ыраазычылык билдирди. Thank Talas and Ramis and all the leaders of the organization. They are great leaders of this sport, and I think they're going to take it to a different level, especially when it's an international Coke brew. There's a lot of different teams starting to get recognition and wanting to come to the sport. And we want to help anybody over it. So thank you to the leaders. Thank you, sir. Thank you very much. Great, bro. Thank you.